Ey балдар, камчы, Садыр. Мен ушинтип эле айтам. Силер менимче көпкө барбайсыңар. Силер көпкө барбайсыңар. Силер душман менен туугандын айырмасын билбейт экенсиңер. Силерче главный ошо баягы турган, артыңарда турган хазайындарыңарчы недез ошону лаппай деп аткарат экенсиңер. Мисалы үчүн бизге мындай жетекчилердин кереги жок. Мага лично кереги жок. Мага лично мунун кереги жок. Мен, например, каршымын. Андан көрү камчы Кыдыршаевич кетип эле алгылачы. Чын айтайын, кетип эле алгыла. Садыр экөөң жетелешип кетип калгыла, болду. Колуңардан келбейт экен. Колуңардан келбейт экен. Дагы бир нерсени айтып берейинби? Силер асман шаарын курам дейсиңер. 8000 гектарга 1 миллиондук шаар курайын дейсиңер. Карашы, аны жетектеген ким? Аны жетектеген бир жаш бала, жаш бала. Ошого ишенип атасыңар. Мунун жоопкерчилиги каяка барат? Силер билесиңерби? 8000 гектар жерге шаар курушту. Мындай бир кача бир элестетип атасыңарбы? Анан кийин эң главныйсычы силер иштештен мурун аннендар. Биринчи курултай, элдик курултайды мыйзамдуу статус бергиле. Самый высший орган деп. Почему? Себеп дегенде Кыргыз мамлекетиндеги жердин түбүндөгү үстүндөгү бардык байлыктын ээси эл болот. Силер тек койсом Садыр экөөңөр билгениңерди кылып атасыңар, Тек койсо. Сурабайт дейсиңерби? Кыргыз мындай болгон эмес башынан эле. Мындан кийин дагы мындай болбойт. Силер өзүңөрчө бирденикиден учпагыла. Ылдыйга түшкүлө, ылдыйга. Ташы, неме, камчы. Сен ГКМБгачы вообще татыктуу эмессиң. Мен болгонумдачы, мен болгонумда. Вообще, мисалы үчүн, госструктурага койбой эмесмин. Эми сүйлөгөн сөзүң кара, коркутуп сүйлөйсүң. Деген Нуржигитте, деген депутатты не деп сүйлөп атасың, короңдоп атасың, коркутуп атасың. Эмне кылып аласың сен? Эмне кылып аласың? Кыргыз элинин байлыгын каалагандай калчайын деп атасың го. Асманга ошончо деген средство келет. Если туура эмес болуп калса, кантип жооп бересиңер? Кайсы элдин уруксатын алып атасыңар? Силерде бир мындай тааныштырып, жобосо бир жогорку деген жокпу? Садыр экөөң эле эң жогоркусуңарбы? Мен анда сага ачык айтып коеюн. Кимдир бирөөлөр эң аз иштеген силер болосуңар. Эң аз иштеген. Эл менен эсептешпегиле, эсептешкиле. Анан андай эле, мындай эле деп ГКМБнын төрөгасы болуп туруп, утвердительно сүйлөп атасың, террористтер деп. Болсо дагычы, сенин андай айтууга укугуң жок. Сенин укугуң ОДКБда кандай келишим болгон. Ошонун пункттарын детально айткыла, пожалуйста. Депутаттар рұқсат бере, барғыла. Бербейт. Бербейт. Эгер берген болса, анда дагы хуже болот силерге. Андан амертирак кетесиңер. Силер өзүңөр ойлоп атасыңар. Артыңарда турган хозяйныңарды ойлоп атасыңар. Бул мени сактап калат деп. Жок. Эч бирисин сактаган эмес. Хозяйны.
эч бирисин сактаган эмес. Мына Путиндерди ham сактабай койду кожоюну. Азыр Советтер Союзун түзөмдөп аракет кылып атат. Бирок эл ага бербейт. Путин дарга асылат. Болгондо ham жан жеринен асылат. Анын шериктери. Силер эмне үчүн Назарбаевди сактап калыш үчүн ушунчалык жан үйрөп атасыңар? Эмне үчүн? Meni öte taң калтырып атасыңар силер. Мен эмес, кыргыз элинин баары эле. Ошондой эле болуш керек. Мен кыргыз мамлекетинин ичинде эми түшүнөм, эми булар иштебеген, эми адашат. Адам болот да, адашат да дейт. Адаштыңар, жыгылдыңар, 100 гектар берип бердиң, анан 50 гектар берип бердиң, анан 20 гектар берип бердиң. Анан баардыгын жок кылып туруп башынан баштадың. Буларыңды кечирсе болот, потому что бул мамлекеттин ичиндеги вопрос. Бирок башка мамлекетке оружие менен, бронетехника менен, ал жерде бронетехникага бала барбы? Ташы, сен ушуларды билбесең, бүгүн эле кетип калбайсыңбы? Сен укөңкөдө эмнеге отурасың анда? Логичный вопросту билбесең, эмнеге отурасың анда? Ошол жерге баргандан кийин мейли баргыла, Путин этен на руке болот. Ошол жерде бир кыргыздын солдаты, бир казакты уруп койсунчу, уруп койсун. Мен атышын айткан жокмун эле. Ошондо видео кылып туруп таркатып жүрсөчү, кыргыз элине кантип жооп бересиңер? Неме казак элине? Кантип актанасыңар? Бул Путин үчүн өтө керектүү нерсе. Силердичи, мындайчы, игрушка кылып ойноп атат. Игрушка. Духуңар жетпесе, колуңардан келбесе, кеткиле да. Кеткиле да, кыргыз элине, казак элине тукуруп койбостон кетип калгыла да. Ташип сага эмне кызык, сен эмне ушу сага ушу погон, анан кийин бир сиденье ушул керекпи, ушу кресло керекпи? Ушун үчүн эле жүрөсүңбү? Ушун үчүн эле бүт айткандарды баарын лаппай кылып атасыңбы? Бүгүндөр эм өтөт. Так что жакшы ойлонгула.